Кудайберген Киркомстромдон Гагарина көчөсү 30 дарегинде мына ушул үй сатууга чыкты. Бул ворота, воротадан бери келип, могул батыш чек арасы бул жерден болсо, и ошондой эле ворота бүткөн жерден алдыгы чыгыш чек арасы. Суу, свет, газ, канализация, мектеп, бала бакча, баары бар. Достор, сиздер бул жака келүү үчүн мына шаардан келгенде мына Киркомстром. Ушул жерден сразу эле мына бул жака оңго бурулсаңыздар, сатылуучу үйүбүз 200 метр аралыкта жайгашкан. Мына, достор, сатылуучу үйүбүздүн короо жайына кирдик. Киргенде эле моундай болгон, айланасы еврозабор менен тосулуптур. Мынакей. Жалпысынан участогубуз 2 соттуктан көбүрөөк. Суу, свет, газ, канализация, баары бар. Мына үйүбүздүн бул өйдө жактан көрүнүшү. Участогубуз 2 сотук, үйдүн баасы 65 000 доллар, сүйлөшүү жолу бар. Мына, достор, үйдүн ичине кирдик. Мына киргенде эле моундай болгон, бул жерде зал. Бул жагы бир комната болсо, могу жакта бир комната и дальше мына жакта дагы бир комната экен. Андан ары мындай келебиз. Келгенде могул жакта бир чоң комната бар экен. Мынакей. Жалпысынан мына ушундай көрүнүштө. Үйдүн баасы 65 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар, түздөн түз ээси менен сүйлөшсөңүздөр болот. Мына ушул үйдүн жанынан эле ушул эле кишинин эмеси болот. Участогу. Могул жерден жол ташталган атайын. Бул жакта 2 сотук дагы участок бар экен, сатыкка чыгыптыр бул деле. Мунун баасы 40 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар дейт. Мынакей. Мына ушул лентага чейин экен. Бул участоктун баасы 40 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар.